Дал ушундай дроннун жардам менен эми аймактарда кылмыштуулуктун алдын алууга жана коомдук коопсуздукту сактоодо иш алып барат. Дрон кайгыл күзөт кызматы 4 багытта иштейт. Анда жөө жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун алдын алуу да бар. Туран мессеге коюлду. Токтоно каражатын башкаларга мичеттер өтөт. Ошону алдырыңыздар. Мында патрульдук милиция дроннун жардамында берилген сигнал аркылуу кайсы жерде жай жарандарга кооптуулук бар экендигин маалымдап турат. Камчы 234, мен 231. Өзгөн шаарынын номер 9 багытында топтошуу мушташуу фактысы түшүп жатат. Окуя болгон жерге тезинен барыңыздар. Дроннун жардамында патрулдук милициясы чыр чатактардын алдын алууга да мүмкүнчүлүк жаралат. Атайын берилген белги райондук ички иштер бөлүмдөрүндөгү нөөмөт бөлүмүнө келип түшөт. Мунун артында күзөттө жүргөн кызматкерлер ыкчам аракеттин негизинде кылмышты болтурбоо чараларын жеринде көрө алышат. Ал эми дрондук кайгыл кызматынын дагы бир негизги багыты унаатыгыны жаралган учурда ыңгайсыздыкты жоюуга мүмкүнчүлүк берет. Жол кайгыл кызматынын берген маалыматында көбүнчө базарларда, эл көп жайгашкан аймактарда жана мал базарларда унаатыгынын көп катталып келет. Эми бул кызматтын ишке түшүшү менен көйгөй чечилет дешет. Бизге дрон кайгыл кызмат ишке кирсе аябай бизге жеңилдик болот. Себеби биздин Өзгөн районунун нөөмөт бөлүмүнө кабар жетип турат. Биздин сотрудниктер бөлүнгөн ушул жерде кызматкерлер туура эмес койгон парковка, туура эмес койгон автоунааларды убактылуучу токтотуучу автоунааларды токтотуучу жайга коюп келишет. Ош облусунда 21 кайгыл күзөт, 130 жөө жана 4 унаа кайгыл кызмат иштейт. Бул кылмыштуулуктун алдын алуу жана коомдук тартипти сактоого багытталган. Ал Кара Суу, Өзгөн, Ноокат жана Араван райондорунда, ошондой эле Ош эл аралык аэропортунда, Достук чек ара өткөрмө жайында жүргүзүлөт. Мындай ыкма пилоттук долбоор катары киргизилип, Ош облусунда алгачкы жолу иштеп баштады. Алгач тажрыйба жүргүзүү катары Кара Суу районунун ири базарында жүргүзүлгөн. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тапшырмаларын талаптарын аткаруу максатында ушул райондордун борбордук жана соода түйүндөрүндө жогорку жактан дрон менен көзөмөлдө жүргүзүү менен кайгылдар киргизүү мерчемделүүдө. Бул иш чаранын негизги максаты шаарлардын борборунда жана эл көп топтолгон соода түйүндөрдүн аймагында коомдук тартипти камсыздоо жана кылмыштуулуктун алдын алуу үчүн ыкчам аракеттер көрүүдө. Ошондой эле окуя болгон жерге ички иштер органдарынын кызматкерлери тез арада жетүүсүн камсыздайт. Бул долбоор өлкөдө биринчи жолу ишке түштү. Азырынча пилоттук негизде Ош облусунда гана тажрыйба жүргүзүү иретинде иштеп баштады. Эгер коомдук коопсуздукту сактоодо, кылмыштуулуктун алдын алууда мерчемделген пландар максатына жетсе, анда бардык облустарда ишке кирет. Айжаңыл Турдумаматова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР Ош облусу.